Саламатсыңар бы балдар. Кыргыз тили сабагы башталды. Мугалимди угуп, көңүл коюп отургула. Сабак жагымдуу маанайда өтсүн. Силерге жагымдуу маанай каалайм. Теле урок. Балдар, сүрөттү карагылачы. Бүгүн эмне жөнүндө сүйлөшөт экенбиз? Таап көргүлөчү. Ойлондукпу? Бүгүнкү сабактын темасы үй жаныбарлары. Бүгүн сабакта жаңы сөздөрдү үйрөнөсүңөр. Үй жаныбарларды айырмалайсыңар. Үй жаныбарлары жөнүндө сүйлөшөсүңөр. Балдар, жаңы сөздөрдү менин артымдан кайталап айткыла. Эки жолудан айтабыз. Уй, уй. Кой, кой. Жылкы, жылкы. Ат, ат. Ит, ит. Эчки, эчки. Мышык, мышык. Уй, бул уй. Эки уй. Дагы канча уй деп айтсак болот? Биз санаганды билебиз балдар, онго чейин. Дагы мисал кылып айтып көргүлөчү. Биздин үйдө уй бар. Кой. Бул кой. Ак кой. Дагы кандай кой болот? Түсүн өзгөртүп айтып көргүлөчү. Кой жүн берет. Жылкы. Бул жылкы. Ат. Бул ат. Мен ат миндим. Кийинки сүрөттө балдар. Ит. Бул ит. Чоң ит. Дагы ит кандай болот? Ит эт, сөөк жейт. Эчки. Мына эчки. Бир эчки. Айылда эчкилер көп. Мышык. Кайталайбыз балдар. Бул мышык.
Кичинекей мышык. Мышык сүт ичет. Жакшы балдар, биз үй жаныбарларды атадык. Телеурок. Эми бул сүрөттө кайсы жаныбарлар экенин тапкыла. Ойлонуп жооп бергиле. Бул эмне? Бул уй. Уй эмне жейт балдар? Ойлоноуз. Уй чөп жейт. Уй эмне берет? Сүрөттү карагыла балдар. Уй сүт жана эт берет. Бул эмне? Бул кой. Кой эмне берет? Сүрөттөрдө таянычыңар бар балдар, сүрөттү карап жооп беребиз. Кой жүн эт берет. Азаматсыңар. Кийинки сүрөттө бул эмне? Ойлонуп жооп беребиз. Бул ат. Жылкы, ат эмне жейт? Туура, жылкы, ат чөп жейт. Бул сүрөттө эмнени көрүп турасыңар? Бул эчки. Эчки эмне берет балдар? Кандай деп ойлойсуңар? Эчки сүт жүн берет. Бул эмне? Баарыңар туура тапты деп ойлойм. Бул ит. Ит эмне жейт? Сүрөттү карагыла балдар. Ит эт жейт. Сөөк кемирет. Ит эмне кылат? Муну баарыбыз билебиз э балдар. Ит үйдү кайтарат. Кийинки сүрөттү карагыла. Бул эмне? Туура балдар. Бул мышык. Мышык эмне ичет? Азаматсыңар, мышык сүт ичет. Мышык эмне кылат? Сүрөттү карасаңар балдар, мышык эмне кылып жатат? Мышык чычканды кармайт. Туура жооп болду. Азаматсыңар балдар. Эми балдар, жаныбарлар үн чыгарышат. Ал үндөр бири-бирине окшош эмес. Азыр силер кайсы жаныбардын үнү экенин угуп
Таап көргүлөчү. Жакшылап уккула. Бул кайсы жаныбардын үнү? О, бабалдар, бул уйдун үнү. Кийинки жаныбардын үнүн угалы. Бул ит деп тапсаңар азаматсыңар. Бул иттин үнү. Кийинки жаныбардын үнүн уккула. Бул аттын үнү. Балдар көңүл коюп уга атабыз. Кийинки жаныбардын үнүн уккуланды. Эгерде эчки деп тапсаңар, азаматсыңар. Бул эчкинин үнү. Кезектеги жаныбардын үнүн угалы. Оба балдар, бул койдун үнү. Анда балдар, акыркы дагы бир жаныбардын үнү калды. Аны уккула. Бул мышыктын үнү. Туура таптыңар деп ишенем. Балдар, эгерде баарын туура тапсаңар, анда силер азаматсыңар. Теле урок. Эми балдар, бул туурабы? Оюнун ойнойлу. Даярсыңарбы? Уй сөөк жейт. Бул туурабы? Ойлонгула. Жок. Уй сөөк жебейт. Ит сөөк жейт же кемирет. Кой чөп жейт. Туурабы балдар? Оба, туура, кой чөп жейт. Кийинки сүрөттү карагыла балдар. Ат чычканды кармайт. Бул туурабы? Жок, туура эмес. Мышык чычканды кармайт. Балдар, силер азаматсыңар. Бүгүн биз сабакта үй жаныбарларын билип алдык. Ушуну менен кыргыз тили сабагы аяктады. Саламатта болгула.